Элиңдин келечегин бүгүн ойлон, ал үчүн мекениңди сүйүп ойгон. Жыл сайын өтүүчү Ат токур ата кубогу, волейбол, шахмат, ордо оюндары боюнча спорттук мелдешке Ичке Суу, Терек Суу, Сары Бээ, Кара Таш, Көңдүк, Ой Тал, Терек, Кооч Аты, Күйөө Таш, Кайын Тала, Канкоргон, Көк Арт айылдарынын мыкты командалары катышат. Бул жылы спорттук мелдеш Кайын Тала айылында 20-май күнү өткөрүлмөкчү. Мелдешти белгилүү эстрада жылдыздарынын концерти коштойт. Кыргыздын эл сүйгөн сүйкүмдүү кыздары Гүлнара Калдарова, Венера Назаралиева, Айжамал Кабылова, Ильяз Абдыразаков, Гүлдан айым жана алып баруучу Турсунбек Жолдошев. Башталышы саат 10:00. Ааламга кетчү жол Алай Куудан башталат. Жетпейсиң бийиктерге үмүттүүсүң, канча жан өлкөң үчүн күйүп бүткөн. Саламатсыздарбы, урматтуу Алай Куу жергесинин тургундары! Сиздерди 20-май күнү күндүзгү саат 10до өтүүчү чоң программадагы спорт оюндары жана чоң концертте көрүшөбүз. Андыктан баарыңыздарды чакырабыз. Кайың Тала айылында Ат токур ата кубогунда көрүшкөнчө! Ардактуу Алай Куу жергесинин тургундары, сиздер менен 20-май күнү Ат токур ата кубогуна арналган спорт оюндары жана чоң программадагы концерттен көрүшкөнчө! Келиңиздер, 20-май күнү биз сиздер менен жолугабыз.